Операциядан корккондор көп болсо керек. Бирок эми жардамга робот-хирургтар келмекчи. АКШдагы балдардын улуттук борбору жана Джон Хопкинс университетинин окумуштуулары операция учурунда ткандарды өз алдынча тиге алган системаны ойлоп чыгышты. Жаңы робот системасын сыноодон өткөрүшүп, ал операция учурунда чочконун ичегисин натыйжалуу тиккен. Изилдөөчүлөр жаңы усул так жана алда канча коопсуз экенин белгилөөдө. IBM компаниясы коомчулукка кванта процессорун колдонууга мүмкүнчүлүк түзүп, интернетте сатыкка койду. Көпчүлүктөр бул технология келечекте гана өздөштүрүлүп, күчтүү жаңы муундагы компьютерлер пайда болот деп ойлогон. Алар эсептөөлөрдү салыштырмалуу бир топ тез жүргүзө алат. IBM кийинки 10 жылдын ичинде көлөмү 20 эсеге чоң процессорду чыгарууну көздөөдө. Окумуштуулар болгону $1 турган чакан батарея аркылуу заарадан электр энергия ала турган жолду табышты. Аппараттын ичиндеги бактериялар заарага аралашканда электрондор пайда болот. Изилдөөчүлөрдүн айтымында дүйнө жүзүндө күн сайын 10 миллиард литрге чукул заара бөлүнүп чыгат. Окумуштуулар айтылган технология аркылуу эч түгөнбөс энергия булагын түзүүнү көздөп жатышат. Келечекте бул энергия телефон, компьютер жана башка электрондук аппараттарга колдонулушу ыктымал.